Алдыңыздарда Идрис Айтбаев, ак калпакчан акын, ал эми Баян Акматов, тебетейчен акын. Кабыл алыңыздар. Алла деп атка минейин, ала тоолуу кыргызга, калыстардын артында чогулган жалпың кызга кадырлап башым ийейин. Тартышуу болсо, бул айтыш, тартынбастан кирейин, айтышуу болсо, бул айтыш, анда диалогту билейин. Өлбөгөн жанга жас келди. Өнөрүм үйгө жаткырбай, өнөрүм үйгө баткырбай, өзүмдүн өзүңөргө ап келди. Айтыш ЮНЕСКОдо шедевр, суктандырган баш келди. 20 жылда бул айтыш кубандырган канча элди. 20нын акыркы жетисинде кошулдум, ага чейин алыстан теледен тиктеп отурдум. Эң айтыш деген аябай бийик деген фондубуз. Күн өткөн сайын токтобой, кадырым баркын кыргыздын билип келген фондубуз. Руханият кыргызга сугарып келген фондубуз. Эчен деген залкарды чыгарып келген фондубуз. Көкөлөп мына асманга учуп келген фондубуз. Көп кайгынын ичине жутуп келген фондубуз. Кыргыз казак достугун бекем кылып ортодо тутуп келген фондубуз. Болбосо мына болбосо эстебес акын баш болуп баштап келген фондубуз. Ашыраны тууганбай кадамдарын төр жака таштап келген фондубуз. Кадырлуу кыргыз калкымдын улуу кичүү жалпыңды сыйлап турган фондубуз. Эл мирбегин жоготуп, бул күнү ыйлап турган фондубуз. Айрыкча эскергенде фондубуз, Садык Шернияз мына агайым, сиздин опол тоодой ордуңуз. Ала тоодон эч чиркин ала тоодой ордуңуз. Кенди казса түгөнөт, садыкен, бирок жыл сайын бөксөрбөстөн толдуңуз. Ал эми мынан садымын кошкон калкымды, улуу кичүү жалпыңды ыраазымын айтайын. Айтышка бүгүн келген соң кубанып мындан кайтайын. Жакшылыкка жакшылык токтобостон төгүп бир уланып мындан кайтайын. Ансызда 4 жыл болдуң айтышка катышпадым, калыпмын. Келбегенде көп болуп сагынып таң алыпмын. Сагынган элим, кандайсың? Сагынып келген акынды гана бир алакын чапчы жандайсың. Мен дагы айтылуу өнөр жолдомун. Сабак берип бир чети тоголок молдоң ататай мугалиммин болдумун. Агартуучулук жагынан сабак берип абыдан мектепте бүгүн жүрөмүн. Мына балдар десең, аябай ооруй түшөт жүрөгүм. Бирок заман деген өзгөрүп, телебай тентектерин көбөйгөнгө мен да бүгүн жүдөдүм. Анда көп узатпай убакыт, анда ушуну менен токтоюн. Баяныма баяным, айтасың сөздүн каягын, кезекти менен мен сага, анан андан соң кайрып костоюн. Алла деп атка минсеңиз, бүркөлбөсүн күнүңүз, Алла деп аттан түшсөңүз, түйшөнбөсүн түнүңүз. Мирзиёев берген унааны, байке, шалдыратпай миниңиз. Меркель келет, ким билет, немисче кылып ырдасаң, балким Мерседес болот, билиңиз. Суктандат мына элимде Сулайман тоодой түрүңүз. Молдо ашуу сыяктуу, биз дагы ашуулардындай бирибиз. Кашымда турса Идрис, бул жакта каяктан болот ибилис? Эхи. Аху, ак комуз күйүсү байлыгым, айтайын анда жарлыгын. Баяндан көрүп алгыла бабалардын калдыгын. Кооз кыты эрдин залында кыйла элең өттү ай күнүм. Байымбет баскан издерде баянды өткөргөн тай күнүм. Ак комуз болсун байлыгым, салып көрсөмбү деп келдим силерге сарын жибөкөй кайрыгын, эхи. Эй, бале, баракелде. Ахо, жаттагандар жарабайт, жаттаганга окшогон жамактарды ташта сен. Оштон келсең, атайын биз үчүн барктуу датка сен. Айтыш фонд 20 жашта экен, 20 жашка чыгарган Садык Шер мырза башта экен. Айтыш бир топ аксады ак үйгө кеткен чакта сен. Депутат жолу бакыт экен, демөөрчү жолу накта экен. Ак үй берген абырой артычыла саста экен, акын берген абырой кулабай турган такта экен. Кечээң асылдардан айрылдык, алар акырет жайда акта экен. Ээрчишкен кунан тайларың элмирдин жолун басса экен, замана ырын жазгандар Зайырбектей жазса экен. Ээрчишип кеткен эки акын жаннатта жыргап жатса экен. Баарлашып көңүл чер жазып, ал жактан Байымбетти тапса экен, эхи. Эй, бале, баракелде. Баракелде, чоң рахмат, Идрис. Убакыт бүтүп калды. Идрис Айтбаев, Баян Акматов, кол чабуулар узатыңыздар. Идрис Айтбаев, Баян Акматов. Бул сериал, кинолор деле ушундай кызык жерине келгенде токтойт да, туурабы? Рекламный пауза деп коет. Ооба. Кол чабуулар менен узатыңыздар Идрис Айтбаев, Баян Акматов. 13-жупту.